Пайгамбардын адеп ахлагы менен ахлактангыла дейт. Ата энебизге айтпаган сырыбызды да жубайыбызга айтат экенбиз. Пайгамбарыбыздын кулк мүнөзү бул Куран эле деген. Пайгамбарыбыз басып жүргөн Куран эле, тирүү Куран эле дейт. Орозо айында өзгөрүп алгыла деп берген. Алла берген мүнөздөрдү дагы ушундай дин жолуна иштетели. Ар бир адам өзүнүн жан дүйнөсүнө төңкөрүш жасаш керек. Рахмани. Алхамдулилла ва салату ва саламу ала расулилла. Урматтуу жамаат, Алла Таалам туткан орозолорубузду, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Аллах Субхану ва Таала пайгамбарыбызды мактап жатып, пайгамбарыбызды сен арабсың, сен курайыштансың, сен же башка нерсе менен мактабаптыр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды: «Эй, Мухаммад, сен адеп ахлактын эң чокусундасың», — деген. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз, аалымдарыбыз дейт. Пайгамбардын адеп ахлагы менен ахлактангыла дейт. Качан биз ар бир ишибизди пайгамбарыбызга тууралайт экенбиз, ошондо туура жолду табабыз. Качан сүннөт менен жашайбыз, ошондо туура жолду табабыз. Бул дүйнөдө ар бирибиз туура жашагыбыз келет. Бирок адамдар туура жашоону ар кандай нерседе издешет экен. Бирок, бир туугандар, туура жол бир гана пайгамбардын артынан ээчигенде, пайгамбардын сүннөтү менен жашаганда, пайгамбардын мүнөзү менен мүнөздөнгөндө. Пайгамбардын мүнөзүн биз, адам өзүн эң жакшы билет. Ар бирибиз өзүбүздүн ичибизде эмне ирип чирип атат, жүрөгүбүздө эмне нерсени ойлонуп атабыз, баардыгын өзүбүз жакшы билебиз, бир туугандар. Андан кийинки эле нерсе биздин жубайларыбыз жакшы билет экен. Ата энебизге айтпаган сырыбызды да жубайыбызга айтат экенбиз. Ошо менен бир төшөктө жатып, бир төшөктө турат экенсиң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жубайы Айша энебизден сурашып, пайгамбардын кулук мүнөзү кандай эле, мүнөзү кандай эле дегенде, Айша энебиз «Хулукухул Куран» деген. Пайгамбарыбыздын кулук мүнөзү бул Куран эле деген. Пайгамбарыбыз басып жүргөн Куран эле, тирүү Куран эле дейт. Бир туугандар, Куранда эмне буйрулган болсо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан көрөт элеңиз. Куранда эмне тыюу болгон болсо дагы, пайгамбарыбыздан көрөт элеңиз. Качан пайгамбарыбызга ыктыда кылабыз, пайгамбарыбызды ээчийбиз, анан Алла Таала сүйөт. Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллах. О, Мухаммад, айткын дейт. Биз Алланы сүйөбүз, Кудайды сүйөбүз деп атат. Силер эгер Алла Тааланы сүйгөн болсоңор, мени ээчигиле, анан Алла Таала сүйөт дейт. Урматтуу бир туугандарыбыз, келгиле, пайгамбарыбыздын адеп ахлагы менен адеп ахлактанышты Алладан сурайлы. Орозо күндөр деген бул жөн эле ачка жүр деген күн эмес. Орозо айын ачка жүргүлө, кыйналгыла деген эмес. Орозо айында өзгөрүп алгыла деп берген. Өзүңөрдүн адептериңерди тарбиялап алгыла, дүнүйөдөн бир аз алыстап алгыла, Алла Таалага жакындап алгыла, күнөөлөрүңөрдөн жуулуп алгыла, дубаңар кабыл болгон инсанга айланып алгыла деп Алла Тааланын берген белеги экен. Алла Таала бир коомду өзгөртпөйт, ал коом өзүн өзү өзгөртмөйүнчө дейт. Ар бир адам өзүнүн жан дүйнөсүнө төңкөрүш жасаш керек. Өзүндөгү жаман адаттарды өзгөрткөнгө аракет кылышыбыз керек. Урматтуу бир тууган, Алла Таала кээ бир нерсени, бир өжөрлүктү, көкбеттикти берген болсо, ошону да динге, ибадатка пайдаланалы. Ошо көкбеттигибиз менен келип мечиттерге келели, динибизди кармайлы. Сүннөттү кармаганда мен көкбет боломун, ушу сүннөттү кой бермеймин деп, көкбеттигибизди ошого пайдаланалы. Ак көңүл болсок, ар жерде киши мактап койсо, ар кимге дүнүйөбүздү чачып көчөдө жүрө бербейли. Ак көңүлдөгүбүздү динге пайдаланалы. Ак көңүл бололу, мечиттерди салалы. Ак көңүл бололу, ушу мечиттин жайнамазын салып берели. Ак көңүл бололу, жетим жесирлерге берели. Ак көңүл бололу, адамдарга жеп ичирип, ошо Алла берген мүнөзүбүздү оңдоп, Алланын жолуна салалы. Кээ бир Алла Таала бизге берген мүнөздөр бар. Көкбеттигибиз бар, көчөдө иштетип жүрөбүз, ар ким менен өчөшүп, ар кимге көгөрүп. Ак көңүлдүгүбүз бар, ар ким ак көңүлдүгүбүздү мактап сактап койсо, ошонун баардыгын тойгузуп, көчөктө сел саяк, эч бир пайдасы жок адамдарга акча тыйыныбызды жумшап, ошондой туура эмес жолдорго Аллах берген мүнөздөрүбүздү жумшап алат экенбиз. Бир туугандар, келиңиздер, Алла берген мүнөздөрдү дагы ушундай дин жолуна иштетели. Алла берген мүнөздөрдү. Алла Таала ыраазы боло турган мүнөздөргө айланталы. Өзүбүздү өзүбүз өзгөрт деп ушул айды берип атабы? Ушундай өзгөртүп алсак, өзгөрттүк. Өзгөртпесек, дагы хуже болуп, дагы бир 11 ай дагы баягы эски кебете менен жашай беребиз. Келгиле, мен өзгөрөмүн, ошо бир айдын ичинде өзүмдү өзүм оңдоймун, өзүмдүн мүнөзүмдү жакшыртамын, пайгамбардын сүннөтүн кармаган адам боломун, Алла Таалага ибадат кылган боломун, күнөөлөрдөн жууламын, жалкоолукту таштаймын деп кел, бир ниет кылалы. Ниет бесплатный, бирок, бир туугандар, акча сурабайт. Бирок ошо бесплатный нерсени да кыла албайт экенбиз да. Келгиле, ниет кылалы: «Эй, Кудайым, мен өзгөрөмүн, ниет кылдым, сен жардам бер, мени жакшы жакка өзгөрт, мени чыныгы момун кыл, чыныгы мусулман кыл», — деп Алла Тааладан тилейли. Алла Таала пайгамбардын адеп ахлагы менен ахлактандырсын, орозонун бүтүн касиеттерин насип кылсын, эки дүйнөдө ар бирибизди бактылуу кылсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.